Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, сиздер менен кайрадан Ал Жардам кайрымдуулук фонду кубанычтуу кабарлар менен. Мындан бир нече күн мурда пайгамбарлар жашына жетип калган эки энебиздин жарыясын чыгарганбыз, съемкасын. Андан соң арадан 3 күн өтүп, топтолгон акча 50 сомдон 8100 топтолсо, Москвадан 14 000 рубль топтолуптур, жалпысынан 22 100 акча. Азыр мына ушул акчалардын отчетун берүү максатында сиздер менен чогулуштук. Өткөндө биз съемкада айтканбыз, энелерибизге көмүр керек деп. Андан сырткары дагы башка нерселер керек, бирок көмүр керек болуп аткан основной. Бирок мамлекет тарабынан, дагы колдогон элдер жагынан чыгып, көмүр жагынан жардам берип коюптур бул жака. Азыр көмүрү жетет дейт, кышка жөн жетет дейт. Азыр биз башка муктаждыгын бүтүрүп беребиз, иншалла. Базарга барып чогуу көрөсүздөр, иншалла, биз менен чогуу болсоңуздар. Андан сырткары энелерибиздин өтүнүчү боюнча бизге ушул көмүрдүн акчасын башка үй бүлөлөргө дагы болсо жардам бериңиздер дейт. Азыр биздин бир тууганыбыз бир үй бүлөдө көмүрү жок, үшүп жаткан экен. Азыр ошол жака дагы алып барып беребиз, баардыгын көрөсүздөр, иншалла. Анда кеттик. الصور أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر، مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر. ويا من تحب غياب الوفاء، رأيتك تهوى غياب البصر. كم قائل قد أضعت حياتي وفيا لأجل هناء البشر، أقول له أفلح الأوفياء، وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى Момун мусулман бир туугандар, чөнтөгүмдөгү мени 5-10 сом акчам эмне болот дебестен, ушул энебиздин кубанычына шерик болууну каалаган инсандар, сиздерге рахмат айтабыз. Мына энелерибизге продукт кылып, керектүү нерселерин алдык. Эми эне аялдын тилин аял түшүнөт дегендей, бул жактын өзүнүн кызы, бир кызы бар экен. Ошол кызы келгенде буюрса керек. Анан азыркы ушунча жумуштан ашкан акча 9000 акча ачты. Ошол акчаны эненин өзүнүн колуна карматып койсок, мына эми 9000 акча. Элге дуба кылып койсоңуз, сураныч. Бисмиллахиррахманиррахим. Ишиңер алдыда болсун. Алганыңар алтын болсун, тапканыңар күмүш болсун, жолдоруңар бир катар болсун, абылайы алдырбагыла, иштериңер ийгиликтүү, жүзүңөр жарык, ажатыңар ырван, мүшкүлүңөр асан болсун. Таниңер сак, көзүңөр равшан, өмүрүңөр узак, рызкыңар улук, мартабаңар балат болсун, өнген өскөнлөрдү катарында болгула. Башыңар таштан болсун. Дайым ойноп күлүп, сак саламат катырап жүргүлө. Тынч болгула. Элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Һәмишә мана шу qo'llab qo'ltiqlaganlar omon eson o'ynab yurib sog' Сак salomat. саламат жүргүлө. فوق الروابي وعند القمر، ويا من تحب Урматтуу туугандар, биз айткан экинчи кыйланган үйгө келдик, үй бүлө. Бул жакта дагы аябай үй суук экен, айнектери да жабык экен жада калса, бирок колдон келишинче көмүрлөрдү алып келдик, жардам берип. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир хадисин айтуудан эч тажыбайм, дагы да айткым келет. Пайгамбар саллаллаху айтат: «Күфүрлүк, кедейлик күфүрлүккө бир кадам», — дейт. Биз эч болбосо жакшы үммөт болгондон соң, муну ушундай элге жардам берип, Күфүрлүктөн элди сактап калбасак дагы, бир канча аракет кылсак, ушу кылган ишибиз үчүн сиздерге да аябай ыраазыбыз.